Assalamu alaikum, урматтуу телекөрүүчүлөр жана угармандар. Жаштар сүйлөсүнүн теле долбоору Бишкек шаарыбызда жайгашкан Жалил Садыков атындагы номер 84-орто мектептин жаштары менен жана төрүбүздүн куттуу коноктору менен бүгүнкү сиздер менен талкуу кыла турган тема жаштардын келечеги деген темада сүйлөшөбүз. Биз менен аягына чейин бирге болуңуздар. Жаштарыбызга конок жана серепчи болгон биздин үлкөн конокторубузду тааныштырып өтсөк, Жалил Садыков атындагы номер 84-орто мектептин англис тили мугалими Дилбара Жылкычы эжебиз. Кош келдиңиз. Жана ошондой эле актриса алып баруучу Назира Бердигулова. Кош келдиңиз. Коомдук ишмер Дилмирөги адеп ахлак жана маданият борборунун жетекчиси Өзбек Азиз Чотонов. Кош келдиңиз. Балдар жазуучусу Асек Казиев. Кош келдиңиздер. Урматтуу коноктор, анда мен ушул сөздү сиздерден баштасак, ушул жаштарыбыздын келечеги сиздерге кандай көрүнөт? Мага вообще эле көрүнбөй жатат келечек. Чын айтсам, жаштар азыр мектептин балдары окубайт эле. Кечке чейин телефон, айфон, ушак, интернет, сүйүү, биология мейли, сүйология окуганы. Өзгөчө кыздардын келечеги жоктой көрүнөт да. Вот мына 7-класстан баштап сүйүү башталат. Анан кийин кээ бирлери аборт кылып атат, кээ бирлери адан да жаман чыгып атат. Ошо мен ойлойм келечек өтө коркунучтуу болуп турат да азыркы жаштарда. Анда жаштардын оюну кабыз. Ушулайга кошуласыңарбы? Саламатсызбы агай? Мен сиздин сөзүңүзгө эч кошулбайм. Себебинде сиз кыздарды жамандап, аларды такыр эле келечеги жок деп бизди бир бурчка такап эле салдыңыз. Сиз деген бул өзүңүздүн практикаңызды айтып жатасызбы? Сиздин балдарыңыз ушундай да демек? Сиз эгер өзүңүзгө карап мындай бир кумалак май бир чиринди бир кумалак майды чиритет деген макал бар да кыргыз элиндечи. Сиз балким ошо топ кыздардын ичинен бир кызды көрүп калып бардык кыздарды антип айтышынын кереги жок. Балким ошол бир кызды сиз көрүп антип айтпаңыз. Ошол мисалы бир топтун ичинде башка кыздар бар да, алар мисалы билимге, илимге умтулган, максаты алдыга коюлган кыздар бар. Сиз антип айтпай жүрүңүз. Мисалы мына Сөз. мектепке жакындаганда оны жерде кучакташып атсыңар. Оякта тамеки чегип жүрсүңөр, парктын баары мына силердин курактагы балдар кучакташып парктарда жүрөт. Анан ким ал? Ошонун баары биздин убакта андай болгон эмес. Ошонун баары кыздар багай. Жарым жыл аңгаш жүрсүңөр. Көчөлөрдө. Анан кантип келечек көрүнөт? Аларга негизичи көч бара-бара оңолот. Парктын ичи толтура кумалактар азыр. Көч бара-бара оңолот да. Негизи жаштар биз деген улуу муунду көрүп өсөбүз. Демек силер бизге туура тарбия бергенсиздер. Демек силер бизге ошол учурда бизге мисалы туура жол көргөзгөн эмессиңер. Ушундай жыйынтыкка келишиңер керек. Мисалы 20 жыл мурда эмне кылсаңар, азыр ошонун мөмөлөрүн азыр көрүп жатасыңар. Демек өзүңөр 20 жыл мурда эмне кылганыңарды түшүнүп, салесип салып туруп, азыр эмне болуп жатканын көрүшүңүздөр керек. Демек, урматтуу улуу муундарда да негизги маселе бар экен да? Бул жерде агай, мен сиздин оюңузга таптакыр кошулбайм. Бул адамдын өзүнөн болот да, ар бир кыздын өзүнөн. Эгерде кыз окууга умтулуп, көзүнүн келечегин ойлосо, анда ал кыз ошол өзүнүн кандай десем, келечегин өзү жашыга умтулат да. А сиз бардык кыздарды эле бирдей көрүп койдуңуз да. 5 кол тең эмес да агай. Ар кайсыгыз ар кандай. Мисалы үчүн сиз кээ бир бузулган кыздарды мисалы үчүн бар андай жок деп айтпайм, бирок ошондойлор көрүп калгансыздар. Бирок мен сиздин оюңузга кошулбайм да, бардык кыздар андай эмес. Жаштардын келечеги барбы? Силер анда мына силер жигиттер менен жүрбөй жатсыңарбы? Мына азыр интернетте толтура кыздар уже жигиттерди талашып мушташат да. Мен азыр интернеттен көрбөй калдым кыз талашып жигит талашкан жигиттерди. Интернетте жалаң эле жигит талашкан кыздар болуп калды. Ишо болгондо тепкилеп атат. Орусча материть этип атат. Кана интернеттен мына андай балдар жок. Бүт жалаң кыздар болот азыр. Эми агай, кыздар болгондо. Мектептин кыздары болгондо да. Эми агай, бул деген переходной возраст деген болот да, ар бир эле кыздарда, балдардачы. Переходной возрастта мушташсалбы? Жок эми агай. Ар бир адам ар башкача да, мисалы үчүн мен делечи мынтип антип мушташпайм дейм. 5 кол тең эмес да агай. Баарын эле бирбейсиз да сизчи. Эми ар кандай кыздар бар да. Мисалы үчүн биздин мектептин 100% кыздарынын где-то бир 80% окууга умтулса, 20% ошондой болушу мүмкүн. Бирок андай эми оюңузга кошула албайм да. Монтип бардык бузулган кыздар, жаштардын келечеги жок деген. Анткени азыркы заман келечегибиз бул жаштардын колунда деп айтам да. Назира айым, сизде кандай бүгүнкү биздин темага?
Эме рахмат кутмандуу күнүңүздөр менен. Мен негили бардык нерсеге өтө толеранттуу караймын. Агайдын сөзүнө кошулуп кетүүгө туура көрдүм. Анткени бир чындык бар да. Мурда мен сени сүйөм деген сөз өлүмгө барабар эле. Өзүңүздөр билсеңиздер керек, эжекелер. Мен окуп жүргөн кезде мага эч ким бетиме келип мен сени сүйөм деп колуман кармай алчу эмес. Мага кат жазчу. Кыздар ушунчалык барктуу, даңктуу эле. Кызга жетиш үчүн мырзалар эмне гана кылган эмес. Бир айылдан экинчи айылга барып жөө басып келчи. Жөө жалаңдап. Бир айылдын баласы менен мушташып, экинчиси менен мушташып, үчүнчүсү менен мушташып, көгөрүп, мурдунан каны кетип, айтор ошол кызга келчи да. Келгенде дагы карап турчу. Ал колун монду булгап, чыга албайм дечи. Элестетиңиз, ошончо айылды келип кызды көрбөгөчү. Мына сүйүү. Мен ошентип айтат элем да. Анан азыр мындайча айтканда 21 кылым дейбиз, бирок кантсе дагы кызга жетиш өтө эле оңой болуп калды. Өтө жеңил болуп калды. Балдар кыздардын аркасына чуркабайт, эскери кыздар балдардын аркасына чурккачы болуп калды. Же кошулбайсыздарбы? Анан эмне деп атасыңар? Албетте, эме да, мындай талкуу болуш үчүн ар бир адамдын позициясы болот. Мисалы үчүн бул жигитке жетиш үчүн кыздар эмне гана кылбайт? Анын ата тегине чейин исилдеп, кандай гана кыздар менен жүргөн, анын кызына чалып, айтор ушундай да. Бул бала бул кызга жетиш үчүн өтө эле жеңил да, өтө жеңил. Ошондуктан мен бир нерсе айтат элем да, канчалык силер жигитти түрткөн сайын, жигит ошончолук сиздерге келет. Канчалык түрсөңөр, ошончолук силер барктуу болосуңар, ошончолук даңктуу болосуңар. Эгерде ушул жигит чынында эле сиздерди сүйсө, ал сизди күтөт. Жана сизге баш кошот. Бир гана сабырдуулук керек да, сабырдуулук. Албетте жүрөк сыздайт, жүрөк ыйлайт, жолугушкуңар келет, көргүңөр келет, кат жазгыңар келет. Бирок бир нерсени эске алыш керек. Жанагы көпкө жетпей анан кийин бир буюмга жетсең абдан ынтып карайсың го, же кийимди монтип алыпчы, мындай ушул кийим ушундай. Бат эле жеткен нерсе ал барктуу болбой калат да. Эгерде сиздер барктуу болуңуздар келсе, мындай эме болушуңуздар керек да, кичине мындай бийигирээк монтипчи. Деп. Эйтеп карап, менин оюм бул. Жакшы, баракелде. Жакшы. Жаштардын оюн урсак дагы. Асек ага, сиздин пикириңиз кандай? Бүгүнкү жаштардын балдарга өзүнчө мындай көңүл буруп, ыр жазып жүрөсүз. Сиздин пикириңизди уксак. Азыр бизде бир доор менен бир доор алмашып атат. Анан ушундай доор алмашкан мезгилде ушундай неме болот экен да. Адамдардын психологиясына да бул таасир берет экен. Мисалы үчүн жана Элчисин айтканда бир немеде. Бир доордон бир доорго өткөндө биз бир арыктан секирип өтөбүз деп ойлогонбуз. Көрсөк илеген абрак бар экен, ошонун ылдый жагына түшүп, анан тырмышып отуранын үстүнө чыгат экенбиз депчи. Азыр биз ошондой доордо жашап турабыз. Анан ушул жанакы кырга чыгыш үчүн аябай эмгек керек экен, тырмышып, ошолорго күчтүүлөрдүн күчтүүсү гана ошо кырга жете элет экен. Анан силер азыр ушундай доордо жашап атасыңар. Ошол үчүн силерге күч да керек, билим да керек, чыдамкайлык да керек, сабырдуулук да керек да. Ошону түшүнүп койсоңор. Рахмат. Рахмат. Дилбар эже. Мен оюмча эми агайдын айткан сөздөрүнүн кээ бир чындыгы дагы бар. Анткени биз жаштарды эле күнөөлөй бергенде болбойт. Азыркы учурда өнүгүүнүн, аң сезимдин өнүгүүсү менен, технологиянын өнүгүүсү менен балдардын дагы аң сезими башкача болуп атат да. Ошондой эле Европадан пример алып атабыз. Ачык айткан жакшы деп эле кыздарыбыз өзүнүн оюн эрте билдирип коюп, анан кийин балдардын көңүлү эрте калат да. Бир жагы ошондой болсо, экинчи жагынан мен ойлойм, кыздардын келечек жаштардын колунда турат. Келечекке умтулган, илим, билим алам, Америка, Англияга барып билим алып келип, Кыргызстаныма кызмат кылам деген кыздар дагы жок эмес. Бар, биздин ар бир класстан жок дегенде, эң эле жок дегенде бирден экиден кыз чыган кыздарыбыз. Алар келечекте артынан дагы 5-тен 6-дан кызды ээрчитет деп ойлойм, мен үмүттөнөм. Биздин үмүтүбүз чоң. Анан переходный возраст деп айтып атабыз. Ушул учурда гана бир аз эрки күчтүү балдар, эрки күчтүү жаштар өздөрүн токтой кармап, тескери жака алдырбастан өзүн жакшы алып өтүп кетет. Ал эми эрки бошураак, ал эми Алладан жараткан адамдын организми окууну да начарлап кетишет.
чындыгында сүйүүгө көбүрөөк көңүл бурулуп сабак калып калат да. Бул возраст өткөндөн кийин 10-11 класстар менимче токтолуп калды деп ойлойм да. Келечегин ойлой башташат. Токтолуп калдыбы же аборот алып атабы? Токтолуп башташат 10 класстан баштап. 10-11 кадимкидей эле чоң киши болуп биз менен тең кээде совет беришип дегендей кеңешип калабыз. 10 класста уже токтоло башташат да. 9га чейин аябай ушундай бир кандай? Оюңуз токтолобу? Катуу эме кетет да. Анда эжекенин айтуу боюнча азыр силердин мээңер айланып атыптыр да. Анан 10 класс кылганда уже айланбай калат экен. Ушу мен туура деп ойлойм да, дал ушундай болуш керек. Анан мисалы мына азыр кыздарды айтсак, кыздар айтат, мына эркектердин касиети жок болуп калды деп, жигиттердин. Чын эле көчүмпө болуп отуруп, кыздай болуп калды эркектер. Азыр жакында силерди ала качып баштайт, силерди аялды калып баштайт да силерди. Эч кандай бир эркекте жок да, эркектик. Мына намыс, уят, ата-эне деген. Мисалы мына эркектин намызы эли. Ошо элим жакшы болсун, биздин кыздарыбыз жакшы болсун. Ата-энем жакшы карайын деген болчу эле, азыр жок. Ошо барып эле бир кызды жабышып, кызды бузуп, анан экинчи кыз бар, ушу мындай айтканда теке болот да. Жакшы, бул жерден да ушул баягындай баамдап көрсөк болот. Азыр ушул өтө активдүү мындай кыздар болуп атат да. Азыр балдар чыга элек. Анан ошондой балким жанагы эркектен кайрат кеткенде аялдан уят кетет дейт. Ошол сыяктуу жаштардын келечегине караган жигиттер барбы? Өзүгө саламатсызбы? Ар дайым эле ушу качандай көрбөйм, ушу жаштар сүйлөсүндө ар дайым эле кыздар жамандайсыз да. Неге кыздардын деле жакшы эмеси бар? Мисалы үчүн сизди деле бул аял адам бул төрөдү да. Неге ар дайым эле ушу кыздар күнөөлүү, ар дайым эле кайсы бир жаштар сүйлөсүн көрбөйм, качан болсо кыздар психология болуп кетти же мындай болуп кетти деп эле кечке чейин кыздарды жамандайсыз. Кыздардын деле жакшы сапаты бар да. Мисалы үчүн мектепте деле мисалы үчүн ушу айта бересиз, бул кыздар баары эле бузулуп кеткен, балдарды ушу азгырып атат, ушундай депчи. Бул кыздар эмес, беш кол тең эмес, баардыгы эле бул кыздар кээ бирлери жаман болушу мүмкүн. Бирок сиз ар дайым эле жаман жагын көрөт экенсиз да. Кыздардын деле жакшы жагы бар да. Мисалы үчүн могу канча окуучу турабыз, ушул жерде толтура кыз турат. Анын деле мисалы үчүн 90% жакшы, баары билимге эме кылат. 90%? 10 эле пайызы жаман, 10 эле пайызы болушу мүмкүн да. Бирок баары деле бул жакта көбүнчөсү эле жакшы деп ойлойм менимче. Жакшы жармагүлдөр көп демек. Мен мындай да, мен бир нерсе айтсам эле баары эле ушинтип калыптырбы, баары эле ушундай. Мен мисалы жаман иш болгондо биз баарыбыз ой, баланча болуп кетти дешек. Мисалы мектепте бир уру болсо баарыбыз чуу көтөрөбүз туурабы? Анан келип туруп, эми баары эле уру болуп кеттирби? Анан 10 уру болуп калса деле, эмне баары эле уру болуп калыптырбы? Ушинтип жүрөсүңөр силер. Бирок ошо бир кыздын бузулганы, бул биз эл үчүн аябай чоң нерсе бул. Бул кыргыз элинин кыздары мындай деп айтат. Илгери бир урудан бир рет бузуклан кыз чыкса, ошону өлтүрүп салчы. Анткени бүт урууга агай, ал мурунку заманда агай, азыркы заман. Азыр эмне бузулуп берсе болобу? Бузулуп берсе болобу азыр? Жок, эми мындай айтканда. Силердин ата-энеңерге эмеспи, тийбейби ошо силердин бузуп атканыңар? Жок, ошол кыз деп айтыңыз эми, кыздар деп баарын айтпаңыз да сиз. Жармагүл, ошол Жармагүл Жайрангүл деп, же Бозогүл. Кыз же ошол деп айтыш керек да. Эмне кыздар деп баарын эме кылыш керек. Мисалы сен жокпу, жигитиң жокпу? Жок. Эч нерсе СМС жазбайсың, эч кимге? Бирок классташтарыма жазам, бирок жигитим жок. СМС жазбайсың, эч нерсе? Бирок WhatsAppка кирем, классташтарыма жазам, WhatsApp жазасың, ана ошол да. Баары деле да агай. Башталды да. Айда. Жигит жок, башталды кээрлер мындай аркада калып калды дейт экен го, мындай заманба учур талабы менен жүрбөй атат деп, андай дебейби? Ошондой айтышы мүмкүн, бирок бул жерде андай айтылбайт да. 84-тө. 84 айтылбайт. Жакшы. Саламатсызбы агай? Эмне десек, агай деле баягы коомго жараша айтып атат. Бир эле биздин мектепти мисал келтирген жоксуз. Жалпы кыргыз элинин үстүнөн алынган иш болуп атат. Эми баягы биз деле телевизордон эки жактан көрүп атабыз. Негизи уят да, баягы бир карынды бир кумалак чиртет деген туура да. Анткени себеби кыргыздардын арасынан бир эле кыз чыгып, канча бир кыргыздын өзүнүн абийибизге, мына боо отурган баарыбыздын абийибизге мындай күбө жаап койду да. Бул чындык, биз муну мойнубузга алабыз. Анткени себеби ушул экинде болгон ал уятсыздыктар кээ бир мен ойлоп атам, азыр кээ бир ата-энелердин туура эмес тарбия бергенибизден келип чыгып атат. Анткени себеби көбүнчө
баягы кыздар эмне кылат, айылда жүрүп ата энесинин карамагында турат дагы, сыртка чыкканда бул өздөрүнүн ээңсесет дагы, жыргал жашоошу турбайбы деп, анан кийин баягы болгон мүмкүнчүлүгүн талаага барып жигиттер менен сүйлөшүп, өздөрүнүн баягы ай бир мындай уятчылыкка келтирип коюп атат да. Рахмат. Эми жаштардын оюн уксак, мына азыр эжелер айтты да, ушул баягы ушул эжелердин айткан, агайдын айткан сөзүнө кошуласыңарбы? Мен өз оюмду айтсам, саламатсыздарбы? Бул негизи эки үй бүлөдө деген бир адам эмес, эки адам күнөөлүү болот деп коет эмеспи? Биз деген ушу жаштардын келечегин караганда эле дайыма кыздарга асылабыз. Эмне үчүн кыздар, мисалы үчүн сиздин оюңуз боюнча аябай бузулду деп атасыз да? Эмне үчүн кыздар бузулса, балдарды сынга албайбыз? Эмне үчүн? Ошо жооп берсеңиз. Айрангүл деле бузбай ошол балким Кымызбекте. Кыз деле эмес, балада күнөө бардыр. Аны эмне үчүн биз сынга албайбыз? Кыз бузулда аябай уят болот. Бүт эл шермен болот, ата эне шермен болот эң биринчи кезекте. Сиз айтып атасыздар, бир эл тууганда шермен болот. Мисалы, эркек бузулса, балдар баары бузукулук кылса, булардын боюна бүтпөйт. Буларды эч ким деле эч нерсе дебейт. А кыз бузулса, бүт элдин баары чуулдайт. Жерге кир, уяты жок, абийирсиз, ата энени шерменде кыл, ата эне көчүп кетет керек болсо. Азыр жана анан нени көрүп атсыңарбы мына келинде? Көрдүңөрбү кандай уят болуп атат? А жигит жөнүндө эч ким эч нерсе айткан жок. Бүт баары күйүп атат, туурабы? Чоң энелер башка. Балким биз башка өлкөлөрдө туурабай өзүбүздүн элибиздин намысын коргосок эмне болот? Азыр айтайын, ошон үчүн кыргыз элинде кызга кыр жерден тыюу деген. Ошол нерсе болуп калбасын деп. Уят болуп калбайлы. Ошон үчүн кызды чоңоюп атканда аябай кайтарган, анан тез күйөөгө берип жүргөн. Негизи элдин намысын, кызын тыйып туруш үчүн бул эркектин милдети. Кызды деген көзүнүн карегиндей сакташ керек. Ал эмне үчүн биз ошо биремсе чоң кандайдыр бир маселе келсе, кыздарга, айымдарга эле күнөө сала беребиз? Жок, мына эркектер күнөөлүү эмес деп айтпайбыз. Эркектер да күнөөлүү. Мен же айтпайм, мына козёлдор көбөйдү азыр. Козёл булар. Ошо кыз менен ойноп ташап кеткен козёл бул. Бул эркек эмес. Эркек деген коргош керек. Өз карындашындай көрүш керек. Бузулбасын. Ушул байкуш жакшынакай үй бүлө куруп кетсин. Ушул байкуш бакытсын тапсын деп. Булар козёл болуп атпайбы? Келип эле ошо бе деп туруп бузуп алганы кетип качып кетет. Агай, балким жаштарга биз жакшы мындай мисалы үчүн жылуу сүйлөсө жылан ийинен чыгыптыр деген сөз бар эмеспи? Балким жаштарга жакшы, маанилүү, орундуу сөздөрдү айтып туруп, аларга сын берсек жакшы болмок. Ал эми аларды мисалы үчүн сиз айткандай мындай жаман сөз менен атасак, алар деген ылдый чөгүлүп, булар биз канча оңол бойлуу, булар баары ушинтип айтып берет деген ойдо калышачы. Кыргызстанда бир эле мен катуу сүйлөгөн, калганын баары жумшак сүйлөйт. Канан оңолгонуңар? Азыркы деген мисалы үчүн баланы үй бүлөдө кандай өстүрсө, мисалы үчүн биз рекламадан көрүп атабыз, ал мектепте кандай чоңоюп атат. Эгерде силер чоңдор бизге мындай жакшы мамиле, орундуу сөздөр менен бизге жакшы мындай тарбия берсеңер, биз деле ошо силерден үлгү алып, жакшы келечекке, жакшы чоң мындай максаттарды коюп, мамлекетибизди өнүктүргөнгө салымыбызды кошмоктурбуз. Мына мисалы мына эжекелериңер айткан жокпу силерге? Жакшы болду, айланайын. Айткан жокпу? Айтып атпайбы? Айланайындар, таза болгула, айланайындар, жакшы болгула, мына мындай болду, бизди абийирсиздикке калтырбагыла, барып жигит менен жүрүп бузулуп калбагыла, айткан жокпу? Баарыбыз айтып атабыз. Ата энелер айтып атат. Бирок силер укпай атсыңар, мээңер иштебей атат. Сиздин дагы сөзүңүз жигиттерге барып бузулуп калбагыла деген. Эмне үчүн кыздарга дагы деле күнөө коесуз? Дагы деле эмнеге коесуз? Айтыңызчы, эмнеге коесуз? Айтып атканым ошол да. Кыздар деле күнөө эмес да, балдар деле бар да. Ооба, балдар деле бар. Мен балдарды молодецсиңер дедимби? Балким эки жактан нейтралдуу көз менен карасак, балким эки жактан бири-бирине мындай нейтралдуу болуп, жакшы мындай тарбиялуу мындай келечегибиз өсмөктүр. А сиз кыздарга эле ушинтип асыл берсеңиз. Мына балдарды деле мен айтпадым, мына козёлсуңар, лохсуңар деп айтып атам го. Эмне жетпейби ошол? Мынтесиздер да, кыздар эмнеге бузуласыңар дейсиздер. Ал эмне үчүн балдарга кыздарды балдар эмне бузуп атасыңар, эмнеге бузасыңар деген сөздү эмнеге бербейсиз? Айтпадым, азыр эле айтпадым. Мындай бул жердечи нейтралдуу караш керек бүт нерсеге. Мисалы үчүн кыздар жана балдардычы эне тарбиялайт. Булар мамак эмип чоңойот. Туурабы? Аял моюнда, аял көтөрөт, аял багат, аял нан берет дегендечи. Мындайча айткандачы, мырзаларды алдап коюш өтө жеңил. Анткени буларды эркек тарбиялайт, аял тарбиялайт. Анан биз өз алдам калып атпайлыбы?
кыздар өздөрү араланып калып атпайбы? Кыздарга кичине мындай кандай деп айтсам, айтат ата энелерде депчи, бирок ата энелерге күнөөнү койгондон мен өтө алысмын. Анткени өзүңүздөр билесиз, мен ошондой шартта чоңойгонмун да, жеке айылда чоңойгон эле кызмын. Бир үй бүлөдө 12 бала болсо, 12 балага бирдей эле мамиле. Алга мээрим төп, аны монтип алаканга салган убакыт жок. Анткени тамеки тизген өзүңүздөр билесиздер. Талада көп иштелген. Азыр талада көп иштебей калдык. Мурданкы окшоп. Техника иштеп атат. Техникте иштеп атат. Бүт көңүлдүн бардыгы балдарда. Балдарга канчалык көңүлүңдү салып, канчалык баланы адам бол деген сайын тескери болуп атат да. Мен ойлойм, биз мээримибизди тескери көбүрөөк берип алдык. Мурданкы окшоп чоң үйдө улус болсо, казанда тез жакта тамак кайнап атат, биякта камыр ачып турат, анды жасайга биз тамекиге барып келе калалы. Ошол 12 баланы карап, мен мисалы үчүн апам ошентип чоңойгон да. Бирин кийимин бири кийип, ынтымактуу болушкан. Ал жерде жигит дагы жок, эч кимиси жок да. Болгону азыркы жаштардын формулировкасы. Эгерде биз сотканы колдонбо десек, тескери түнгө чейин көз шишигенче сотка колдонот. Же калппы? Калп эмес. Дом 2 көрөбүз. Дом 2. Сөзсүз Дом 2да эмне болуп атканын баарын билесиңер. Кыргызстанда эмне жаңылык болуп атканын билбейсиздер. Мисалы үчүн биз канчалык сиздерге тыюу салган сайын, сиз тескерисинче азыркы жаштар агрессивдүү болуп баратсыздар. Агрессивдүү. Мындай нерсеге келиш керекпиз да. Биз жашоого башка жаралбайбыз. Болушунча мүмкүнчүлүктү колдонуш керек. Болушунча окуп, болушунча изденип, болушунча аракет кылып, бала менен жүргөндөн эч кандай зыян жок. Эгер сен ошонун жүргөндүн маданиятын билсе. Мен сумкам көтөрүп эле, мен сумка көтөргөн эмесмин. Мен сумкам жигиттер эле көтөрүп өткөн да. Маданият болот да, мындай маданият, жолобой ушундай сый, бет азыр сиздер эмес, көп үй бүлөнү көрөм. Бири-бири менен аяштар келсе беттерине өбүшөт да. Бул жат көрүнүш. Мен бетимде атам гана өп алышы мүмкүн, же бир тууган башка эч ким өппөйт. Азыр кандайсың деп чолпулдап бири-бирин беттерине өп атат. Бетиңер эч кимге өпкүзбөгүлө. Уктуңарбы? Ошону айтамын. Рахмат. Кыздар бизде өтө көп. Саламатсыздарбы? Кош келдиңиздер биздин мектепке. Кандайсыздар? Мен айтып кетмекчимин, мындай көп жашаган эмес, көптү көргөн көп билет деп коюшат да. Кыргыз эли эзелтеден эле макал лакаптар менен эле адамдарды тарбиялап койгон. Чындыгында эле мындай айтып турсак, сиздер бизге ачынып, мындай келечегибизди биз туура тамдап, жакшы жол тамдасын деп келип жатасыздар да. Сиздерге ошон үчүн чоң рахмат. Бирок чындыгында 5 кол тең эмес. Азыркыда айтып келген 5 кол тең эмес. Мисалы, биздин эле мектепте ушундай келечекти чоң элестеткен окуучулар бар, а кээ бир окуучулар бар, келечекти мындай предел эле чекит коюп коет да, ошол чекиттин эмесинде айланасында эле айланып жүрө берет. А кээ бир болсо ал айланадан чыгып көп чоң нерселерди элестетет да. Бул адамдын ар биринин өзүнөн. Бул болсо бул мындай макал, кыргыздын макалы менен айткым келет бул сөзүмдү да. Уядан эмнени көрсө учканда ошону алат деп. Чындыгында азыркы социалдык турмуштун негизинен адамдар кыйналып жатат. Чындыгында эле азыр байкаса болот, ким кандай жашайт экен. Ким бай, ким кедей. Буну ачык айкын 1-класстагы баладан баштап 11-класстагы балага чейин айтып бере алат. Ал деген бай үй бүлөдө жашайт, бул деген мындай үй бүлөдө жашайт. Ушулардын негизинен бизде мындай туура эмес эмелер пайда болуп, пикир келишпестиктер, толеранттуулукту жоготуп, анан туура эмес жолдорго барып баратат да адамдарчы. Чындыгында мындай кичине толеранттуу болуп, сабырдуулукту сактап, Назира эже айткандай. Эме болсо эле биздин келечегибиз чындыгында азыр алдыда. Биз ушул Кыргызстандын келечегин өндүрүп, чоң өндүрүшүнө чоң салымыбызды кошо алабыз деп ишенем. Азыр ага айтпадык, жаштардын жигит менен келечеги жүрсө жок. болобу мектептен баштап? Эми агай жигит менен жүргөн, азыр жүрбөгөн адам жок чындыгында, жүрүшкөн. Бирок чеги менен Назира айым айткандай, Чеги кандай болот мындай? Бул арактан өтмөй жок, же бул класска келмей жок, же кандай? Андай эмес, мындай мектепте кантип келбей коет, келет да. Эме жанагы мындай бир нерсени көксөгөндө чын эле мындай көптөгөн кыйынчылыктарды өтсө чын эле аябай баалуу болот да. Мисалы, мен деле бир нерсе алгым келсе, ошого бат эле жетип алсам, мен аны ыргытып коем да, Мен суроомда ушу чеги кандай эми? Чеги колун кармашса болобу, кучакташса болобу, эми өбүшсө болобу? биз мусулман болгондуктан кол карматпашыбыз керек. Мусулман эле эч качан колун карматкан эмес. Качан үйлөнүү той болгондон кийин колун карматып калагандай жүрө бериш керек. Эсли ислам дининин көз карашы менен карасак, эч качан колду карматмак тургай, мындай көзгө тик карабаш керек да. Ошондой. Тиги көп лапша илип койсочу, кулагыңа көбүрөөк лапша илип койсо кантесиң? Лапша илдирбегенге аракет кылыш керек. Мээң айланып калат да. Аябай көп лапша илгенде мээң айланып иштебей калат. Агай, Кантип кучактаганын билбей каласың. андай эме боло элек, бирок андайга арак ичсе мындай да, чеги менен ичсе болот дейт. Мына чоң кишилерден сурасаң, ичсе болобу? Чеги менен ичсе болот дейт. Канча бир аз чеги менен, анан кантип мас болгонун билбей калат туурабы? Ошо сүйүү да ошондой да.
сен лапша иле берет, анан кийин мээң айланып, кантип кучактап койгонун билбей каласың. Ал лапшага жеткирбесек деле болот. Анан Ден Валентина чакырат, анан кийин ону хатага чакырат. Азыр Назира айым айтпады, баягы мурунку балдар ушул тиги айылдан бул кошуна айылга келчи эле депчи. Азыр болсо ага айтып атат, жок, кыздар өздөрү чакырып атат деп атат да. Эки анжы болуп атат. Ушул кайсынысы туура мындай келечектүү? Мындай позицияны колдонуш керек да. Мисалы үчүн алыска барбай элечи. Мен эч качан динге каршы сүйлөбөйм, бирок көптөр ойлойт да каршы сүйлөйт депчи. Мен каршы сүйлөбөймүн. Анткени мен тарыхка абдан мындай тастыктаган маалыматтардын негизинде сүйлөгүм келет. Мисалы үчүн алыска барбай, мына Чыңгыз атабызды алып көрөлү. Чыңгыз Айтматовду таттуу Бөбөсара таттуу эжекебизди аябай катуу сүйгөн. Ошол Тося уктап атат, эс алып атат деп Тося деп айтачы да. Ошол подъездинде олтурчу да. Кеч келип ошону кайтарчы. Элестетсеңиздер, ошол подъездде олтуруп күтчү. Тося эртемен ойгонот, анан мен тосуп алам, гүлүмдү берем, оюмду айтам. Мына ошол кезде сүйүүнү карасаңыздар, ошол подъездде отуруп күткөн. Бизде күтпөйт. Мисалы үчүн бизде күтпөйт. Алыкул Осмоновду алып көрөлү. Мисалы үчүн Айдайды сүйгөн, Алыкул. Ошондо экөө бири-бирине көз карашып, экөө бири-бирин сүйүп турса дагы, апасы айткан, тый деген да, өзүңдү тый. 40 жериңден тыйгының. Биз сени башка бирөөгө сени кудалашып койгонбуз дегенде Айдайдын сөзү бар. Эмне үчүн ушундай жашоо биз сүйгөнүбүзгө жетпей турбайбызбы деген да. Бирок карасаңыздар, ошол кездеги сүйүү болду, ата-энем каршы болуп атат, кечирип кой деп Айдай чуркаган бойдон кетет, Алыкул калып кетет. Алыкул эч бир мындай каршы чыккан жок. Анткени ошол кездеги ата-эненин сөзү кандай улук болгон. Азыр мен жигитке тийбейсиң, кой бул начар үй бүлөдөн десе, кыз асынып өлүп алат. Жана эме деп атабыз анекдоттой. Кыз күйөөгө тийип кетет, анан бала башын кармап отурат экен, анан өлөм дейт экен. Мен өлөм дейт экен, анан сууга келет да. Сууга барса алтын балык өтүп баратат дейт. Алтын балыкты кармаса алтын балык айтат. Каалаганыңды аткарам, болгону кое берчи десем. Анда мындай дейт. Татуажы жок, озун боебогон, WhatsAppка кирбеген, Facebook колдонбогон, интернетке кирбеген, кыска кийинбеген, клубка барбаган десе дейт. Алтын балык давление өлүп калат экен да. Демек андай кыз жок азырчы. Андай кыз жок азыр. Эмне демекчимин? Балдар да, кыргызда жакшы сөз бар, өзүнө жараша. Эгерде сен жакшы жигит болсоң, чынында сага жакшы жар келет. Эгерде чынында кыз жакшы болсо, демек алга жакшы түгөй мырза келет да. Кыз менен баланын жүрүшүнөн сиз экөөсү тыйы сала берсек, булар такыр эле эч нерсени түшүнбөй калат. Маданияттуу жүргүлө. Кыздарды капа кылбагыла, маданияттуу жүргүлө. Сумкасын көтөргөн эч кандай уяты жок. Биз ошентип эле сумкасын көтөргөн. Ушул маданиятпы кандай? Маданият бул. Анда агайдын сөзүн угалы. Мен ошонуңузга кошулбайм. Бүгүн сумкаңызды көтөрүп, эртең өзүңүздү көтөрүп кетип калат азыр. Вот мурда ал болгон уже все, жок андай эме азыр. Бүттү. Финиш. Унуткула, туугандар. Сиз Чыңгыз Айтматов барганда, Чыңгыз Айтматов чужой катынга баратат. Болбойт ал. Өзүңдүн аялыңа бар. Эрт менен күт, вот жакшы, мен тура дейм. Анан келип бирөөдүн аялын там еще да 3-4 сүйүш, бул Чыңгыз Айтматов тура эмес. Жакшы, анда жаштар угал. Рахмат, баракалла. Азыркы заманда чындап эле мындай жаштар абдан жаман жакка, жаман жолго барып баратат. Жана бул учурда балдарды күнөөлөөгө чындап эле биздин укугубуз жок. Чындап эле кыздар күнөөлүү да бул нерсегечи. Балдарга эмне баары бир алар деген кызды бузуп коет дагы. Кыз баланын эчтекеси кетпейт. Кыз өзү калып калат. Кыз ошол нерсеге өзү повод бербеш керек. Ар бир адамдын өзүнүн эрки болуш керек да. Мисалы чындап эле азгырыктар болот. Эки дос болсо, бирөө бала менен жүрөт, бирөө бала менен жүрбөйт. Бала менен жүргөн кыз досуна келип айтат, мен ушинтип жигитим менен жүрдүм, ал мага гүл алып берди, кафеге бардык, ондай чоң подарка берди деп мисалы мактанат да. Анан тиги жандагы кыз чындап эле ойлойт, мен деле жигит менен жүрсөм, чындап мен да ошондой подарка алам, кафеге барам, неге мен антип гүлбөйм дейт да. Ошентип ал азгырылышы мүмкүн. Бирок ошого карабай мындай ал адам мындай ал кыз өзүн ойлонуш керек да. Ага мындай ошого эрк керек да көбүнчөчү. Анан мындай чоңдорду күнөөлөөгө эч кандай анын чоңдордун эч тиешеси жок да. Алар деген любой ата-эне айтат да. Ошол кыз деген өзүн кабыл алуусу, өзүнүн эрки керек да. Мен сиздин оюңуздарга кошулам. Бирок жарым-жартылай кошулам да. Анткени биз деген 3 нерсеге карайбыз да. Биринчиси бул ата-энесинин берген тарбиясы, экинчи бул кыздын өзүнүн
өзүнүн илгерде келечегин ойлосо, ал кыз эч качан андай жолго барбайт да. А үчүнчүсү бул ошо айлана чөйрөсүндөгү адамдарга мындай жараша болот да, мындайча айтканда заманга жараша болот. Биринчисинде бул ата-энеси эметкенде, ата-энеси тыйып койсо, эч качан кыз ата-энесинен коркот да кыз мынтип. Эгерде монтсе мен атам урушат, апам урушат, антпейин деп ушинтет да. Ошондуктан ал ата-энеси эгерде баланы туура тарбияласа, анда ал андай жолго барбайт да. Экинчи бул кыз өзү ойлонуш керек. Мен ансем эмне, кайсыл жери жакшы болуп атат мага эмне пайдасы тийип атат деп ушинтип ойлойт да. Үчүнчүсү бул мисалы үчүн айлана чөйрөсүдө эгерде баардыгы эле монтип жүрбөй, имандуу болуп, баардыгы ушинтип жүрсө, ким эле алгыс эле уялат, мен монтип жүрүп атам депчи. Мен эле ушуларды көп жүрөйүн деп. Эгерде айлана чөйрөсүдө жанакындай жүрүп, балдар менен сүйүшүп, ар кандай подаркалар эки маселе болуп атпайбы? Эже менен агайдын бирөө маданияттуу жүрүш керек деп атат, келечекте жакшы болуш үчүн. Бирөөсү болсо болбойт деп атат да. Кайсынысын колдойсуң? Маданияттуу жүрүш да керек, мындай чеги менен жүрүш керек да. Жүрөт десе эле таза эле жүрүп кетпей, чек менен жүрүш керек. Чек, жакшы. Мисалы, мен деле ойлоп атам да. Кайсы буларга биз кантип айтышыбыз керек? Сиздин оюңуз боюнча кыздар кантип анан турмушка чыгыш керек? Шуга жооп берсеңиз. Жооп берип коюңуз. Жигит менен сүйлөшпө деп атабыз. Сумкасын көтөрсө да бул маданияттуу десек да ага да кошулбай атасыз. Телефон менен сүйлөшсө ага да кошулбайт. Анан кыздар кантип сүйлөшүп турмушка чыгып, мындай үй бүлө куруш керек? Сиз ошого жооп бериңиз. Эжеке, мындай да азыр мисалы мына азыркы сүйүп аткандардын бирөө да үйленбейт. Силер ойлоп атсыңар да, может быть, 1000ден бирөө үйленсе, же 10.000ден бирөө үйленбейт калгандары. Калгандары убактылуу бу алдап, мына сумканы көтөрүп ата, мына көрдүңбү? Мына сага шоколад деп туруп, алдап бузат. Булар үйленбейт азыр. Мисалы, любой бала азыр айтат, мен 5 жыл окушум керек дейт. Анан кийин дагы 2-3 жыл иштешим керек. Анан кыз күтүп турат 10 жыл. Кыздын бүт сезон өтүп кетет. Булар ошо үйленбейт. Ошон үчүн жигит жүрбөш керек. Жакшы кызды любой жерден тауып кетет. Ушуга үйлөнөм деп. Ошон үчүн бир да кыз жүрбөш керек. Ошо жакшы кызды элдин бүт баары көрөт, айтат, айланай мына ал деп. Мына кыз эч ким менен жүрбөйт, жакшынакай жүрөт, мына жигит деген билбейт. Мына ушуга чык. Сиздин оюңуз боюнча анда кыздардын баары ата-энеси тапкан же бирөөлөр аркылуу тапкан балага турмушка чыгыш керекпи? Ооба. Кыз деген мына азыр мектепте эмне кылышыңар керек, окушуңар керек. Бу жерде никакой любовь. Вот. Психология жок, биология. Анда, значит, эмне келдиңер бияка мектепке? Агайдын ою мектеп силерге эмне, бу жерде сүйүү канабы? Мектепке келдиңер, мына оку, закон оман оку, теоремаларды оку. Бу жерден келип эмне психология окуп жүрсүңөр? Сиздин оюңуз боюнча мектептеги курагындагы балдар эч качан жигиттер менен сүйлөшпөш керек экен, Сүйлөшпөйт, жигиттер. Кийин гана окууну бүткөндөн кийин өзүнүн бир жашоого убактысы келгенде кандайдыр бир ата-эне аркылуу же бирөө аркылуу келип эле бала сени сыртынан карап туруп эле сен алам, сен мага жактың дегенде балага турмушка чыгыш керекпи? Ооба, ошентип чыгыш керек. Мындай кыздардын өзүнүн мнениясын айтууга болбойтпу? Жок, кыз мнениясын айтса, кыздын мнениясы 1 копейка турбайт керек болсо. Ооба. Кыз сүйсө калат, жигит сүйсө алат дейт. Эгерде кыздын айтканы бир тиын да турбайт. Экөө бири-бирине дал келбей, канча убакыттан ажырашып кетип, жана балдардын баары азыр детдомдо чоңоюп атпайбы? Алар эмне болот? Ой, сүйүшүп деле ажырашып атат. Сүйүшкөндөрдүн почти баары ажырашып атат. Силер ойлотсуңар, баары жыргап жашат деп. Рахмат, чоң рахмат. Смертельный сүйүп ажырашат керек болсо. Азыр мынакей Кудайга шүгүр, 84-чү мектептен 2 жигит келди. От кармаган, чок кармаган. 2 жигитке берели, андан кийин буйрса жыйынтыктай берсек болот. Убактыбыз өтө аз калды. Мен суроомда жигит менен жүзө болобу? Жок. Ислам дини боюнча караса, жигитке колунда карматпаш керек да, ага сүйлөш керек. Кызы менен бала мисалы дос боло албайт да. Анан сен жалгыз калып калат, эмне эжекелер айтат, минтсең жалгыз калып каласың, эч ким албайт дейт. Ошондойбу? Мисалы мен ата-энеме таянам, мисалы ата-энем мисалы мен чоңойгондо мен ойлойт да, кызым бактылуу болсун деп, анан мага ылайык бир жигитти да таап берет да. Анан азыр эле мен шашып алсам болбойт, мисалы анан эч кимге турмушка чыкпай калам, анан эме болбойм, азырдан өзүм келечегимди ойлош керек депчи, мисалы антсе болбойт да. Азыр кыздар деген мындай кош ойлуу болуп калган да, мындай деп жеңил да, мисалы балдар жүр десе кетип калат, жана башка кыздарды көрүп ал деле мынтип эме кылат да. Мынтип башкаларды эме кылыш керек деп.
Рахмат, чоң рахмат. Кел бияка. Ушу силер айтып атасыңар, мындай ыймандуу болуш керек, мындай жол салынып, өзүн караш керек. Эгер биз ошондой болсокчу, мисалы, анан ата эне алып бергенге үйлөнсөк, мисалы, ата эне деле кателик кетирсе болот да. Анан бир кишиге ошо жигитке алып берсе, анан кийинчерээк ал ошол ыймандуу болуп, аны тиги арак ичип, сабап, мындай тээп кетсе дагы, башка аял болсо дагы, тиги аял ошо унчукпай эле кала береби? Мындай ыймандуу болгондой дегенден кийин күйөөсүн кудайдай көрүп сүйлөш керек да, кыңк этпейчи. Анан сиз айтып атасыз, ошондой болгула деп, анан ата эненин эметисине жүргүлө деп аркасынан, анан ошондой окуйга болуп калсаңыз кандай көрөсүз? А сен ойлойсуң, ата энең сенин келечегиңди ойлойбу же? Ойлобой эле берип коебу. Мына Коля, давай, бер чык деп. Жок, ата эне ойлойбу. Бирок мисалы эме деп көрөк. Мына сени ата энең аябай жакшы көрөт туурабы? Анан ата энең сенин келечегиңди ойлойбу же? Ойлобой эле берип коебу, эмне деп эле? Менде эмес, мисалы сиз кыздарды деле жамандап атасыз да, ошол кыздар жаманда жана балдар, мисалы ошо силер ойноп кетип атасыңар дейсиңер. Анан балдарга сөз тийбей калып атпайбы? Балдар оңолбой эле ошол ойдон күчөп кетип атышат. Жоголуп атабы? Жок, жогобой күчөп атат да ошол. Жок, сен мисалы мындай да, сага жигит келди. Кел, экөөбүз дос болобуз, сен идиот суда десең, сага тийише алабы, тийишпейт да. Экөө келе, үшөө келет, анан кийин мына кызга эч ким тийише албайсың дейт. Все болду, келбейт эч ким. Ошо менен сен жакшынакай жүрөсүң. Анан сен келип, давай деп берсең, анан кийин экинчи жигит келет, анан үчүнчү, анан кийин бир короо жигит. Жок, мындай да. Баягы балдардын баары кыран эмес, кыздардын баары жылан эмес дейт. Негизи баягы балдардын баары шумшук эмес, кыздардын баары баягы жылан эмес да. Максат ар бир окуучу максат койсо, ошосуна ошол максатына мындай жетем деген бир максат койсо, ошол иши ашат да. Анан кандай десем, дин жакка дагы, анан маданият жакка дагы кичине көңүл бурса, мындай оң жакка эле барат го дейм да. Эми канчасы кыран, канчасы жылан болуш керек? Канча процент? Эми ар бир өзүнүн эмесине да. Мисалы сенин карындашың жылан болсо, сенин бирөө иниң кыран болсо, чыдайсыңбы сен? Каалайсыңбы ошондойду? Жок, агай. Ошо да, түптүз жүрүш керек да. Жакшынакай үйлөн, сүйдүңбү үйлөн. Ким кой деди? А келип алып бузуп алып кет, тигини бузуп кет, буну бузуп кет. Кандай анан эми ком оңолот анан? Келечек кандай болот? Мисалы мына ошо жанагы аборт болгон кыздардын бүт баары көчөдө калып атат. Анан өнөгү сойкуларга кошулуп атат. Кана келечек? Же ушул келечекпи? Мына келечек ар бир кыз жакшынакай үй бүлө күтсүн. Жакшынакай 3-4 балалуу болсун. Кайната, кайнеси, күйөө менен балалар менен бактылуу болсун. Рахмат. Урматтуу телегөрүүчүлөр, биздин жыйынтыктоо бөлүгүбүз келди. Урматтуу жаштар, эми жанагы бири-бирибизди кайталабай, ушул жаштардын келечеги кандай көрөсүңөр, же барбы, же жокпу, же болбосо сунуштарыңар кандай, чоңдорго, агайларга, серепчилерге, же болбосо акыл жаштан асыл таштан дейт. Өзүңөрдүн оюңар кандай? Жана айттыңыздар го, жаштардын келечеги жок депчи. Жаштардын келечеги жок болгон байланыштуу бул жана теледеги азыр сиз айтып жаткан бул анан же да. Анан же мисалы үчүн азыр 1-класстар окуш керек го. А булар маршруткада ар дайым эле кош болуп калыптыр, тигинде болуп калыптыр, мында болуп калыптыр деп ошо бул дагы бул чоңдордун да күнөөсү бар бул жерде. Жанагы ушундай кинолорду койбош керек. Анан дагы кыргыздар жана кино тартып жаткандай жалаң мындай бул бир аял болот, бир кишинин, бай кишинин дагы ойношу да болот да. Ошолорду мындай кандай десем, ошол кинолорду тартпаш керек да бизгечи. Ошо жаштарга илим, ошо билим бериш үчүн бизге ушундай жанагы жаман кинолорду бизге мындай көрсөтпөш керек да. Мен дагы сиздердин айтканыңыздарга кошулам, жана айтып атасыздарбы? Мындай жигит сүйбөш керек, же кыз сүйбөш керек деп, тиги ата энесинин сүйлөшкөндүгү боюнча эле бериш керек. Аны менен бергенде көп жашап эле ажырашып кетип атпайбы азыр? Тиги ата эне да сүйүш керек, бирок чеги менен да. Буну кыздарга деле тиешелүү, бирок сүйүш керек, бирок чеги менен дегенди айтам да ошону. Сиз ошого кошуласыз? Кошулам. Ошо чеги канча өшүш керек? Канча жолу жанагы Ден Валентин адам эмне кылыш керек? Ден Валентин эмне кылат? Мына чеги менен жүр, Ден Валентин эмне кылат? Бир түнгө кетип атат. Сүйлөшүш керек, просто сиз айтып атпайсызбы, ата энеси берсин деп. Ата энеси бергендер ажырашып кетип атпайбы? 1 ай, 2 ай жашап эле, 3 ай жашап эле ажырашып кетип атат да. Көпкө узап атат да, мындайча айтканда, сиз айткандай ата энеси бергендер. А сүйүшкөндөр ажырашпай атабы? Жакшы жыргап. Бар эми көп эмес да, манча эмес. Рахмат. Мына Европада 500% ажырашат. Баары сүйүп үйлөнөт Европа. Анан 500% ажырашат. Көрдүңүзбү? Мына сүйүү. Жаштардын келечеги бар, эмнеге жок? Бар. Себеби дегенде, эмне үчүн азыр силердин убакта чет өлкөдө окуган окуучулар жок болчу. Азыр окуп жатышат. Ал эмне? Каргандарбы? Жок, жаштар. Азыр эмне? Мисалы депутаттар отурат. Мисалы
абдан олбурлуу эң бир көйгөйлүү темалар көтөрүп жатат. Бул кимдер? Ошол жаштар. Демек ким? Жаштардын келечеги бар да. Эмне үчүн кайра жаштардын келечеги жок деп. Сен канчалык биздин басынткан сайын ошончолук биз басынабыз да. Эгер биз канчалык көтөрсөк биз ошончолук көтөрүлөбүз. Жаштардын келечеги бар. Биз ошого ишенишибиз керек. Мен ишенем, муактагы сиздин айткан сөзүңүздү ар бир жаш телевизордон көрүп деле ошону бир жүрөгүнүн түпкүрүнө алат деген ойдомун. Ошондон бир жыйынтык, ошондон бир сабак алат. Бирок ошону алгандан кийин мен ойлойм, муякта отурган жаштардын бардыгы көзүндөгү жалыны менен, жүрөгүндөгү деми менен биз Кыргызстандын келечегин, алдыга койгон максаттарыбыз менен жеңип, биз Кыргызстандын келечегин оңдой алабыз. Оңдойбуз. Баракалла. Жакшы. Азамат. Мен айткым келгени кыздын кыздай, кыштын кыштай болгону жакшы. Кыздар деген негизинен айткым келет, жана сиз айта бересиз, кыздардын мээси жок депчи. Ошол мээси жок кыздарга мээ берсин. Ошондой эле деген негизинен вазир жакшы, хан жакшы, аял жакшы, эр жакшы демекчи. Эгер кыз жакшы болсо, кандай бала болсо жаман баланы деле оңдоп алат да. Ал эми ошондой эле ал эми эркек болсо, ошо эркек деген атка татыктуу болуш керек. Жана ошондой эле кыздарды оңдоп коюш балдардын колунан келет. Мисалы, ал кыздарды тыйып койсо, кыз тыйылат да. Ал эми эркектер ошого жол берип жаткандыгы үчүн азыр кыргыздардын кыздарына сөз тыйып жатат. Ал эми кыргыз кызы өзүнүн намысы менен жүрүш керек. Кыз деген сырдуу, назик болуш керек да, менин оюмчачы. Эң сонун. Жигит менен жүрсө болобу? Рахмат. Жигит менен жүрсө болобу? Жигит менен жүрсө азыркы учурда жигит деле кереги жок. Жигитке деген кийин деле жетишесиң да. Мисалычы азыркы учурда окуш керек. Рахмат. Биздин убактыбыз өтө аз калды, кыздар, балдар. Ошондуктан суроо эмес, кыскараак. Саламатсызбы? Мен ар бир чыккан кызга сиз эме деп жооп берип атасыз, жигит менен жүргөнгө болобу депчи. Азыркы эгерде сиздин эмеңизге таянсак, азыркы эле жаштар жигит менен жүрүп атат деген эмеде менин ата-энем айткан эмес боюнча алар деле жүрүп, алар деле ата-энесинин тыйганына карабастан терезе эшиктен качып кеткен, жаткан жерибизден туруп качып кеткен ата-энебизге көрүнбөй кеткен учурлар бар. Бизге караганда азыркы Кайсы жылдары? Эми сен да түндө качасыңбы терезеден? Жок, мен өзүм жигит менен жүрүп көргөн эмесмин, бирок азыр мурунку учурга караганда азыркы жаштар кичине ыймандуураак деп айткым келет да. Жакшы. Мынакей урматтуу улуу муундар, маселенин баары сиздерде экен. Биз ошо улууларды көп эметишибиз керек. Мисалы, азыркы жаштардын баары эле мындай айтсак, ыйлак мындай тийип койсоң эле тийип коет дегендей, азыр ата-эне бир эле кыңтытып койсо эле, ыйлап эле, үйдөн чогуу эле мындай муун өлгөндөргө да бар да. Анан мисалы, ата-энең айтат да, жигит менен жүрбө, анан мындай болбо депчи, айтса эле тиги мен болом деп качып кетет да. Дагы мисалы, ошентип жаткандан көрөк, эме ата-энеде да күнөө бар да, ошо башынан эле баланы мындай тарбиялап алыш керек да, өзүнүн укугуна. Анан мындай бала ошо тийген сайын биз бала ата-эне ойлой берет да, мындай булар аяп жатышат да көбүнчөчү. Анан ошон үчүн мындай катуу кармаш керек да, мындай чеги мененчи. Анан ошол айтып жаткандай ата-эне жигит менен жүрсө болобу? Келечек жакшы болобу? Жигит менен жүрсө келечек жакшы болобу? Ошону айтчы. Жигит менен жүрсөк келечеги мындай айтканда азыр чечиле элек да, мисалы. Ошо жигитиң барбы жокпу? Жок. Совсемби? Бирөө да? Жок. Чоң рахмат. Ошол тийгендер анан ийгендер жок болсун. Урматтуу Дилбар эже, анда жыйынтык тап беребиз бүгүнкү темага, сиздин көз карашыңыз. Урматтуу окуучулар, келечек силердин колуңарда. Албетте мектеп азыр ушул жашта силер өтө сабырдуу болгула, сезимдерге алданбагыла. Бул сезимдер бир эле кайталанбайт, көп жолу кайталанат. Кимдир бирөөнүн бир убактылуу бир күлгөнүн же сүйлөгөнүн жактырып калып эле мен ошону сүйдүм дебегиле. Бул убактылуу өтүп кетчү нерсе. Сүйүү убагында өзү келет. Ал качан келет? Ал силер өзүңөр турмушка даяр болгондо, билимиңер жетиштүү болгондо, жашыңар жеткенде эле өзүңөр эле ойлонуп каласыңар. Анан мен айтарым, максат койгула алдыңарга. Максатсыз жашоонун алды караңгы. Түнт да, эмне кыларыңарды билбей, кайсалактап анан кийин башка жактарга, ар кандай жактарга ойлонуп кетесиңер. Максаттуу адамдын келечеги ачык, айкын. Максаттуу жашаган адам түбөлүк бактылуу болот. Ушуну эсиңерден чыгарбагыла, сабырдуу болгула. Сабырдын түгү сары алтын дейт. Сабыр кылсаңар баардыгына жетесиңер, сүйгөнүңөргө да жетесиңер, билимге да жетесиңер, ийгилик да болот, бактылуу да болосуңар. Шахта турган чымчык шахтын сынып кетишинен коркпойт да.
анткени чымчык өзүнүн канаттарына ишенет. Мен сиздерге бир гана нерсе айткым келет. Сиздердин келечегиңиздер элестеттим, ачык болот. Анткени сиздердин астыңыздарда биз барбыз. Эжекеңдер бар, мен бармын, байкеңдер бар дегендей. Бардык нерсе силердин өзүңүздөрдүн колуңуздарда. Жакшы нерсени биз сиздерге жасабайбыз, жаман нерсени дагы. Бардык адам өзүнө жакшы нерсени каалайт. Жакшы келечекте жашоону кааласаңыздар, бир гана билим. Билем бул ийне менен кудук казгандай дейт. Мен ушу 25-ке келсем деле мен дагы деле окудамын. Мен билгенмен билбеген нерсем абдан көп. Анысыңарындай сиздер жашсыздар. Мен балдар менен жүргүлө, жүрбөгүлө деп такыр кошулбайм бул нерсеге. Мен ойлойм да, бардык нерсенин өзүнүн чеги болот. Сумканы көтөрүп койсо силер көтөрүп кетпейт. Анткени азыркы кыздар ушунчалык өжөр, ушунчалык мындай сезимтал, ушунчалык акылдуу. Мен бир кызды ушул бир дагы кызды жаман деп айтпаймын. Анткени мен өзүм энемин, мен өзүм кызмын дегендей. Бардык кыздар акылдуу. Дагы досу ушу айланып келип биздин жигиттер кичине алысырап калышы мүмкүн да. Ошондуктан мен жогоруда эскерткендей, бетиңер өптүртпөй, жакшы окуп, чачыңыздарды кестиртпей, татуаж жасатпагыла. Оозуңуздарды боёгонго жетишесиздер. Баарыңыздар саркеч кийип жүрөсүздөр. Эң негизгиси ушул сиздерди бапесте өстүргөн ата-энеңиздерге рахмат. Мына көзүңүздөр түз, бутуңуздар түз, мындай келишимдүүсүздөр. Ушул 6 саныңыздарды каргага чокутпай, аман сен ушул мектепке босоосуна чейин аттаткан ата-энеңиздерге рахмат. Чоң рахмат. Асега. Намыс деген улуу журт бар Кыргыз элиндечи. Ошо Кыргыз эли ошо намысту туу тутуп, кылымдар бою ушул убакка чейин жетти да. Болбосо бизде элди эч жагы эле жок кылып койгон. Талай эле элдер жок болуп кеткен да. Ана мен ошо бир ырок берейин силерге. Ак шумкардай улуу тоону мекендеп, ала тоодой бийик болсок экен деп, улуу тоодо улуу кыргыз эл жашайт, уул кыздардын ар намыска жетелеп. Барчын куштай бийик тоону мекендеп, башкалардан бийик болсок экен деп, бабаларын мурас кылган ата журт, багып келген кыргыз элин бөпөлөп. Мурда кийин болгондой алай чабыштар, манасаттан мурас кылган намыс бар, бирде толуп бирде кайра бөксөргөн, бабалардан калган улуу тарых бар. Бийик тоодо жылдыз болуп чачырап, бей кутукта төрттүлүгүн асырап, бүлүктүз сомуштун болуп түйүлгөн берендери ат үстүндө чапкылап. Эл башынан өттү далай кылымдар, бирде күлүп, бирде боздоп ыйыйлар, окуясын ооздон оозго калтырган, океандай Манас деген ырым бар. Көк ат саба көтөргөн туу желеги, көз ирмебей найза сайы берени, баш кесидай эр намысын кетирбей, башкаларга багынбаган эзели. Азаматтар ат үстүндө бел чечпей, ата журттун ырыскысын бөксөртпөй, ата баба менчи кылып калтырган, ала тоосун бөлөктөргө тепсетпей. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Менин насыхатым, ким келечегим жакшы болот десе, ошо жакшы жүрсүн азыртан баштап. Ягы бар ичпей, кыздарга барбай, түптүз жакшыныкка жүрүп, жакшы окуп, жакшы илим алып жүрүш керек. Кыздарга болсо эч кандай жигит жок. Бул жигит деген козел. Жакындабагыла. Эч кандай эч нерсеңерди көтөртпөгүлө. Өзүңөр эле көтөрүп жүргүлө. Булар силерди кидет этет. Калп эле көтөрмөшөт да. Апасынын сумкасын көтөрбөйт булар. Силердин сумкаңарды жөн эле. Жана Чыңгыз Айтматов гүл алып барды. Эмнеге алып барды ошо гүлдү? Ошо таттүүнү бир аз колдонуш керек болчу. Дал ошон үчүн эле ошо силерди убактылуу колдонуп туруп анан кидет этет. Эч кандай жигит жок эле, өзүңөр көтөргүлө айланыңдар. Укпагыла. Эч кандай кизимине ишенбегиле. Сүйбөйт булар. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер номер 84 орто мектептин жаштардын жана коноктордун оюнун уктуңуздар. Коноктордун оюнан жакшы чечимдерди чыгарып, жаштардын оюнан жакшы электен өткүзүп, жакшысын гана пайдаланат деген ойдобуз. Келечек алдыдагы табышмактуу, табышмактын жандырмагын ким таба алды? Тапкан адам ал эң кыйын жандырмакты, мен ойлойм, эки дүйнөдө эң бактылуу. Биздин данышманыбыз айткан, кайсыл коомдун жаштары имандуу, билимдүү болсо, ошол коомдун келечеги кенен болот деген. Жаштар сүйлөсүн теле долбоор кийинки оого чейин коштошот. Саламатта калыңыздар.